Ноокен палбандары, Ноокен мыктылары, саяпкерлери өздөрүгө дуба берип атат. Катуураак айта бериң. Кел, Жаныбек ака. Басын. Кел, Жаныбек. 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 Ар бир коңуштан эл журту коргончулар туугандар болосун. Туугандарыбыздын баардыгыбыздын өмүрүбүздү жада кылсын, жүзүбүздүн жарык кылсын, дубаларыбызды кабыл кылсын. Үй бүлөдө дайым тынччылык, аманчылык болуп, саалык салыкка уул кыздарыбыз балдарга беребиз. Кыз тойлорго келелик, а? Мынау биздин Жоналы кайылынын Дамаш көчөсүнүн эң аксакалы ушу Алдыкалык Маматов Нурайымович. Ушул киши ушу Өсөрдүн чоң атасынын фермер, зоотехник, биченчик болуп иштеген. Ушу адам менен негиздешкен. Бир каалоосун айтып койсун ушуну. Сиз айтып коюңуз. Өзү кичине болгону чоң адам ал. 80ге чыкты. Барака берсин, айдай бак берсин, кыз берсин, бактылуу жашоону ээси болсун, дайым жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Баткен облусунан алыгы өткөнкү окуяларда, кайгы окууларда келген, Баткен районунан келген, Баткен облусунан келген, кыйынчылыкты башына тартып, атартып келген, Баткен облусунан келген мынау Өсөрдүн кайнатасы, абалары келипти. Буларга сөз берип койсокчу. Каалаңыздар, Батаңызды берип коюң. Катуураак. Катуураак, катуураак. Мынау Тайыр ажы көп адамга жардам берет. Өзү мени менен душман адам бул. Бир каалооңузду айтып коюңуз. Амин, Алла. Тынччылык, аманчылык болсун, өмүрүбүздү жада кылсын. Дайым барбадыгар бири-бири менен ынтымак болушубузга насип болсун. Амин, амин. Ажеке, келип туруң, ажеке. Кудай коңшу. Жолдошбаев Замир Асанович. Шу 2 күндөн бери, 3 күндөн бери тика туруп, үй бүлөдө кызмат кылат, бала чага кызмат кылат. Аксакал, ушу көчөнүн аксакалы Замир. Амин. Каалооңузду айтып коюңуз. Өсөр өмүр балдарыңыз коястан кабыл болсун, өмүрүң узун болсун, кошоңуздар жакшы көргүлө. Балалы чакалуу болуп, ушу балдарыңардын, кыздарыңардын урматын көрүп, жүрө бергиле ошо. Ошо менен бирге жалпы жамаат, эл тынч болсун, эл катары биз тынч бололу ошо. Дүйнө жүзүндө тынчтык болсун, Кыргызстанда тынчтык болуп, апаттан батырдан сактасын. Куш болупсуңар. Бул Өсөрдүн бир тууган тагасынын баласы. Раматылык ал өтүп кетти. Өтө гарылдаган, өтө биздин шайдан өрөмдө. Өтө кыйын, эжектин бири. Азыр аста Өсөрдүн үйүндө өзгөчө күн. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Ас сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Ноокенде бүгүн жанагы Өсөрдүн үйүндө жүрөбүз. Өсөр ушундай атасынын артынан катмы Куран окутуп, бүгүн элге дасторкон жайып, кыргыздын салтын улап, кызматта Өсөрдүн достору экен, а 90дор. Балаң 90 берлер. 90дордон өзү жөн адам туулганбы? Жалаң кыйын балдар да. Жалаң кыйындар туулган экен, а? Молодец, 90дор. Бул ушу Нокенин камчысы. Кызматтабыз. Азамат. Бүгүн мына айтып өткөндөй эле Өсөр ата энесине катым Куран окутуп, аш берип, элди чакырып, мындай бир жакшы иш кылып атат. Мына бул жерде жана кыргыздын салты боюнча уча турат. Учадан ос тийип, андан аркысына, анан дасторконго түшүп, калган сый тамактарын көрө берет. Бул жакта жигиттер кызматта экен мына. Нокенин палбандары. Нокенин балдары жалаң эле калың балдар, терилери. Карачы. Кандай эме той өткөрүп атат, кандай аш берип атат, ошо түшүндүрүп койсун Улаш ака. Урматтуу туугандар, урматтуу меймандар, алыстан жакындан келген. Мынау силер аркылуу сүйлөп атасыңар. Өсөрдүн Баткенден келген эки аксакал, кайнатасы ушу жетим калып, ушул атасы ве чоң атасынан билбей калды. Жетим болуп чоңоюп, өзүн өзү албай. Зорго элден дуалайм деп болот бул. Андан кийин калган Жабаркул, бул дагы жаш өтүп кетти, апасы дагы жаш өтүп кетти. Мына өсөр менен өмүр. Карагылачы, заңгыратып үй салып, ушу дарап десем, бул дагы атасына, апасына Куран окутуп, эксен берип атат. Мындай болуш кыйын, мындай даражага жетиш кыйын. Баарыбыз кыйкырабыз, баарыбыз олугабыз, ат минебиз, ышкырабыз, ышкырыбыз тачкарабыз жатат. Колубуздан келбейт мындай нерсени. Абайлап сүйлөгүлө, абайлап, алды аркага карап сүйлөгүл. Мен киммин? Ак батасын берип, ушу дуасы десин, арбактар ыраазы болсун деп, мына жаш өсө кара, кыздарды чакырбасын бери. Эми Мамасал аканын, Мамасал абабыздын бул өзү жетим калган. Муну тагасынын коңкосу барбы? Коңкосу жок экен. Эй, Тотонбайдан Сыдыков, Зумакан балдары барбы? Бирөө кел мына. Бир бас күтүп турасыңар. Буларды мунун башына келген иш оор нерсе болот. Мындай нерсе оор маселе да. Сөздөрдү айттым. Мына мынабу Мамасал абабыздын кызы. Буларды билесиңер, билгениң бар, билбеген. Тоголок кылган. Өзүнүн апасы Төрөгөн деген өтүп кеткен. Мына эң кичинеси Үсөн баям өтүп кетти. Ошол кыздын нар кичинеси. Бул Рабыны билесиң, жаңы турмушка чыккан. Ушулар көтөрүп алган мына эки кызды. Маткалованы тааныйсыңар. Маткалова, о, 100гө чыгып өттү. Ошол кишинин бир тууган жери болот Мамасал. Ошол жерде чоңойгон экен. Андан кийин Тотонбайга барып, кайрагачтан үйлөнүп, мынабу Зубаканын баласы Сыдыков Мамасал экен. Ушунун эжеси болот. Мыналардын тагасы. Тааныштырып коеюн дедим. Туурабы? Ошо Исматилла аты. Мынау Коңкоч. Мынабу эменин тагалары, мына өзүбүздөн мына Медетбек өтүп кетти. Эме Кубатбек азыр Россияда. Азыр балдары, үлкөндөрү баардыгы жүрөт жерде. Мына келди, мына мыналар тагалары. Өтөр менен өмүрдүн тагасы, бир тууган тагасы. Шулар дагы арбак ыраазы болсун. Эми ыраазы, арбак ыраазы. Ак батаңарды берип кетсин деп сиздерден суранып, ушундай жана айттым го. Ак бата мына жетим чоңоюп калган. Кичине экенде калган булар. Кантип чоңойду? Бу апасы өтүп кеткенден Тургун деген энебизди алып, ошо менен жашап, ошо тарабына өстүрдү. Ол наркы батпасы салса башка өстү. Мына улак берди, алттан алттатып, кайнатага, кайын журту келиптир. Мына. Ушул кудалар ушу күйөө балаңардын туугандары ушулар. Мына тагалары баардыгы. Көп сүйлөп койдум окшойт. Урматтуу туугандар, ушу балдарыңызды катма башталат. Ушуларга жакшы дуаңызды берсеңиздер, элибизде тынччылык болсун, элибизде токчулук болсун, элибизде барчылык болсун, аманчылык болсун. Ар дайыма үйүңөрдө бала карагы менен аксакалды аксакал деп сүйлөп, караны кара деп, акты ак деп, өңүлдү өңүл сүйлөбөй жүргүлө. Дагы суранып кетем. Абайлап сүйлөп жүргүлө. Мен менен этет болгула да кийин болсо да. Ошон үчүн силерге дагы өмүр узун, ден соолукта алдыга койгон ой тилегиңерге рахмат. Аман болойлу, баардыгыңар тынч болгула, ден соолукта. Рахмат. Мынакей, кыргыз үйдү тигиптир жигит. Камчы кашааны сразу эле оңдоп тура, бирок Сразу. Мен тешип кирген кашааны. Ушул жерди сындырып киргенбиз да. Кандайсыз, жакшысызбы? Мына кызматын да тартып коелу. Өсөрдүн бүгүнкү жакшылыгыны. Мынау жанагы кара аттын эгеси Камчы акабы? Сиздин Камчы ака, жакшы өнөрүңүз бар турбайбы? Ооба. Жакшысызбы? Жакшымы? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Ассаламу алейкум. Кандай кызматына кел, жигиттер, тартып коеюн. Я, каяка кетип атасыңар, э? Коюп тургула, э, бакчага салып бербей туруң, азыр. Булардан көрө чоңдор неме кылат, э. Биякта канча казан асып жүргөн өсөр, э? Келтирип жүрүптүр го, сегиз казанды асыптыр өсөр, э, азамат экен, э. Эмне салып берет? Болду да. Жан ага. Жан ага. Ушу келген ар бир кадамдарына Кудай таала сооп, ажырларды, берекелерди, аманчылыкка ата кылсын, Алла ыраазы болсун, Алла өзгөчө назар кылсын ушу туугандарына. Аллаху. Жеңе эжелерибизге. Пата берип коелук, анан кийин Жалыш ака. Ооба. Нияз ака. О, мен ушул ошо тууганымдын, ушу бир туугандарымдан ушу айткан бир туугандарыбызга Кудай Таала, Кудайым пандам десин, пайгамбарым үммөтүм десин, чарлыялар достум десин, кабыздардан макамым пилер болсун десин. Кудайым экинен неаматтарын ата кылсын. Кудайым жаман көздөн, оор сыкоолордон, бала каза кырсыктардан сактасын. Сапарларын дайыма бейкатар кылсын. Алтын баштары аман болсун. Жүздөрү жарык болсун. Жатканында эки жүзүндө жакшылык, неамат, караматтар ата кылсын. Алла ыраазы болсун. Аллаху акбар. Сүйлөп коеюн. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Бүгүн маркум өтүп кеткен классташым, досум Жапаркулдун атасы Мамасан абабыздын, классташым Тоту Аяшым дагы классташым болчу, тууганым эле, ошолордун арбактарына атап, мына балдары, бир туугандары, көбүнчө ушу дос жарлары, тага журт, кайын журт дегендей, ата журт баары көмөк көрсөтүп, жардам берип өткөрүп атышат. Эми ушул окуткан курандары кабыл болсун. Эми ошого баардыгыңар дуба берип атасыңар. Кудай кааласа, Кудайга миң марта шүгүр, силерге да ыраазычылык. Ошонун катарында эле мынау Өсөрбек былтыр ушул убакта мынау элден, журттан дуба алайын деп улак берди эле. Өзүңөр билесиңер, анча мынча көбүн катышкан болсоң керек. Ушул Өсөрбекке, Өмүрбекке ошо көбүнчө ушу мына улак берген балам дагы ушу перзенттүү болсун деп чын жүрөктөн дуба берип койсоңор деп суранат элем. Ошого дуба берип коюңуздар. Ey Жараткан Аллахым, ушунга уулду, кыздарды көп кылып берген Аллахым. Өзүңдөн суранабыз, өзүңө ыйман келтиребиз, өзүңө тәвәккүл кылабыз. Өзүң баардык нерсени жасап коюучу өзүңсүң. Өзүңдүн рахматың менен ушул уулдарым, кыздары илимдүү, билимдүү, акыл эстүү, илимпоз болуп чыгышсын. Ар дайым бактылуу болсун, мындан буяка ушу көп балалуу, кыздуу болуп, Алла өмүрүн берсин. Аллаху акбар. Өзүнөн өзү көп. Камил ака, пата берип коюң. Жамаатыбыз, элибиз айдан аман, жылдан эсен, ушу ойноп күлүп, ар дайым ушу жакшылык күндөрдө жолугушуп жүрө берели. Аллаху акбар. Рахмат, туугандар. Келгениңерге рахмат. Мынау себептерди бөлүп бөлүштүрүп. Мына бүгүнкү мына эксандар ордасы өсөргөн жакшы элден бата алып, атасына куран окутуп, жакшы мына узатып алып. Рахмат элге, рахмат, рахмат. Сен өлөс канча калып да, жакшы жашадан бери, бактылуу жашадан бери каалайм. Сени тилегим ушундай, элдин тилеги да ушундай болду, баары жакшы болду. Рахмат элге, рахмат. Күн да жакшы болду, Кудай кааласа, ачык болду. Өсөр, көрдүңбү? Өсөр, көрбөсөң, мына маанай баардыгы сенин туугандарың ушулар. Сага ак батасын берди. Канча мынча кылып койдуң окшойт. Черге сайып койду, ошону сүйлөп койду. Жакшы эне жарымсыз. Бешикте баланын бек болушун ким билет? Мисалы үчүн сени мен тоготпой элем, сен адам болуп элге таанылдың. Муну Алланын буйругу, Алла берген экен. Мына жана Жаныбек айыштан жакшы дуба берди. Сен улак бердиң, тамаша бердиң, өзүң бала чакаң жакшы. Кайратаң алып келип экөө сен отдельный себеп таптың өзүнө. Өзүлөрү алып кетти. Калгандары бияга аксакалдар мына Замир жакшы берди. Биягы айыштан тоодон аталып дарчы келип калды. Кара форма. Рахмат. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолукта ушу өнүп өсүп кетишиңе Кудай Алла колдосун, Алла жардам берсин. Ар дайым музыкантка дагы рахмат, бул телевидениеге тартып аткан дагы балага рахмат. Өмүрүңүз ар дайым ден соолукта болуп, элдин кызматын алып, эл көңүл алып, аягынан алып жүрөт. Ар дайым кайсы жерде болгула, силерди Алла каанайында сактап, түрлүү кырсыктан аман болгула. Эрте келип жүргүн. Аллага чексиз Ошону жазган, эрте келип жүрсүң болду. Аллага чексиз шүгүр, пайгамбарыбызга салаваттар. Бүгүнкү эксан абдан жакшы өттү, жамаат жакшы келди, күнүбүз ачык. Аллага дагы чексиз шүгүрлөр боло берсин. Үкам ихсаның кабыл болсун, ушу өтүп кеткен чоң ата, чоң энелериң, өтүп кеткен ата энелериңен Алла ыраазы болсун, Жаннатил Фирдавстан жай берсин. Ушу Мамасалы абаман таркаган балдар, кыздары агарып көгөрүп өскүлө, көп балалуу, бала чакалуу, авлатыңар көбөйсүн, элибиз, мамлекетибиз тынч болсун. Алла. Элге, журтка рахмат. Кудайга шүгүр, 3-4 күндөн бери үйдө кызматта. Кудайым жолду ачыккан экен, жолду ачык болуп, жакшы болду. Кудайга шүгүр, өткөрүп алдык. Аксакалдарга рахмат, баарына, кошуналарга, айылдагыларга, бийлерге, бөгөндөргө, баардыгына кызматкерлер, Алла ыраазы болсун. Рахмат, Кудай кааласа. Ушулардын үйүнө жайын тойлор болсун, жакшылар болсун. Элдин катарында элден кем болбой жүрө берелик. Сизге дагы рахмат. Элдин дайым элдин кызматында болуңуздар. Рахмат, азаматсың, иним.